Салам, урматтуулар! Сиз синоптиксиз, э? Эмне үчүн синоптиксиз? Анткени сиздин муундарыңыз ооруйт. Жамгыр жаайын дегенде, «А, жамгыр жаайт окшойт, уже менин буттарым ооруп атат», — деп өзүңүзгө өзүңүз синоптик боло бересиз. Анан сөзсүз түрдө жамгыр жаайт. Урматтуулар, ошондой муундарыңыз оорубашын кааласаңыз, синоптик болушту каалабасаңыз, анда сиз ушул массажный кремди бир жума эле сүйкөгөндөн кийин сиз баардык оорулардан арыла аласыз. Антибиотиктерди ичип, ар кандай уколдорду алып, химикаттарды алып, бөйрөгүңүздү, бооруңузду уулабаңыздар. Жөн гана сырттан сүйкөө аркылуу баардык оорулардан арылсаңыз болот. Андан сырткары, неберелериңиз, балдарыңыз грипп болуп калса же жана башка оорулар ооруп аткан болсо, көбүнчөсү эле суук өткөндөн болот, э. Грипп дагы бул аябай жаман оору, адамдын өмүрүн аябай кыскартат да. Мисалы, бир күн оору адамдын өмүрүн 1-2 айга кыскартат. Ошон үчүн ушул массажный кремди алып, ден соолукта болуңуз. Баардык региондорго жеткирүү кызматы бар.